Аялдар энергияны кайсыл жактан алабыз? Аялдар көпчүлүк аялдар биздин энергиябыз жок. Энергиям жок, шалдырып атам, энергиям жок деп көпчүлүк аялдар ошентишет. Биз өзү бүт биздин эмебиз энергиядан турат. Аалам өзү энергиядан турат. 1% биз нерселерден турабыз. Биздин телобуз бул 1%. Калган нерсебиздин баары жогу энергиядан турат. Жана биз энергияны Аллах Тааланын кооз жаратып койгон жаратылыштарынан ала алабыз. Кандай десек, бул стихиялар деп коет, 5 стихия бар. Ошол 5 стихиядан биз жерден алабыз, суудан алабыз, жыгачтан алабыз, оттон алабыз, металлдан алабыз. Ушундай биз ар кандай жерден металл энергия алабыз. Эми кантип ошондо биз энергия алабыз деп көпчүлүк айтышы мүмкүн. Жерден энергия алганыбыз бул биз чакралар деген барабыз. Бул Муладхара чакрасы, бул биздин жыныстык органдарыбызда жайгашкан бул чакра. Эмнеге биздин илгерки аялдар, биздин апалар этеги узун көйнөктөрдү кийишкен, жер чиген деп коет, жер чиген. Ошол жерди айланып, ошол биздин көйнөгүбүз айланып турган сайын, ал айланып жерден энергия алат. Жана жайкысын эмне үчүн жылаңайлак баскан, жылаңайлак көп баскан балдар оорубайт десе, алар ошол жер баскандан, топуракты баскандан, кумду баскандан кадимкидей жерден энергия алат. Эмне үчүн медитацияларды жасаганда жерге отуруп алып медитация жасашат. Анткени жерден энергия алабыз. Биз өзүбүз топурактан жаралганбыз, биз жербиз, өзү мындай айтканда жербиз. Биз ошол жерден энергия алабыз. Жерден, жаратылыштардан энергия алабыз. Жана суудан алабыз. Мисалы, жер деген бул деп бул медитация жасашат, анан мунун баарын ширк деп коюшат да. Көпчүлүк ошону ширк дейт. Ширк дебей, ишенимиңиз, жүрөгүңүздө ниетиңиз, ар бир нерсе ниеттен болот. Мисалы, адал арам тамакты деле жеп атасыз, бир жерге барып адал эмес эле тамак жеп атасыз, ошол жерден мен ушуну адал эмести жеп атам дебейсиз да. Эгерде сиз ниетиңизди мен адал бисмиллахиррахманиррахим деп, мен ушул адалдан табам деген болсоңуз, ошондой болот. Ошондой сыяктуу эле сиз энергия алып атасыз. Аллахтын берип койгон жаратылышынан сиз энергия алам деп атасыз да. Ошондой эле жерден энергия аласыз, суудан энергия алган, бул суу акчанын энергиясы. Деп суунун шарын, суунун тамчысын, жана сайдын шарылдап аккан сууларын, шаркатмалардын шарылдаган үндөрүн укканда кадимкидей адамда ушунчалык энергия болот. Ошол суунун энергиясы, бул акчанын энергиясы деп коет. Жыгачтын энергиясы деп, оттун энергиясы. Оттун энергиясы эмне десек, бул оттун энергиясы бул сүйүүнүн энергиясы. Сүйүү, жанып күйүп турган сүйүү деп ошентип отту деп ушул сиз өзүңүз чарчаганга чейин ошол нерсени айткан болсоңуз, анда жүрөк биздин ошол сүйүү энергия. Сүйүү десе эле бирөөнү сүйүп калуу эмес. Биз жаратылышты сүйүшүбүз керек, ата энени, бир тууганды, баланы сүйүүнүн түрү көп. Ошондой биз жүрөгүбүздү толтуруп, сүйүүнү биз жүрөгүбүзгө бака толтурушубуз керек. Ошондо биз оттон энергия алсак болот. Анан металлдан, бул ден соолук деп. Жыгачтан энергия алабыз. Мисалы, жыгач деген бул бак, дарак. Биз дарак сыяктуубуз, бак сыяктуубуз. Адам кичинекей төрөлдү, өстү, бакты дагы кичинекей уругунан, данегинен баштап өстүрөт, кичинекей болот, өсөт. Биз ошол бак сыяктуу өсүшүбүз керек. Энергия, ошол жыгачтан энергия алып өсөбүз, бир бутагыбыз, тамырыбыз, ата тегибиз, сөңгөгүбүз, тагат журтубуз, ал эми биздин бутактарыбыз, биздин кайын журтубуз, ал эми ошонун мөмөлөрү, биздин балдарыбыз, биздин эмебиз дегенде, ошентип ар бир нерседен энергия алышыбыз керек. Анан менин энергиям жок, менде энергия жок деген адамдарга кайрылмакмын. Ар бирибизде 100% энергия бар. Биз ошол энергияны туура эмес жактарга коротуп коебуз. Кантип коротуп коебуз, кандай кылып деген болсок, кичинекей жаш бала ушунчалык энергиясы күчтүү болот, чарчабайт, арбасат, ойнойт, ушунчалык ойноп, күлүп багы кечинде дагы жатайын дегенде чарчабайт. Анткени алар энергиясын эч жака коротпойт, чачыратпайт. Аларда ой жок, жаман нерсе, негатив жок. Таптаза периштелер да аларчы.
ошон үчүн алар өздөрүнүн энергияларын коротпойт. Ал эми чоң биз мисалы биз кредитти төлөш керек, бул жок, ал жок, муну кылыш керек, буну кылыш керек, анан бирөөнү жамандап, тиги мынтип койду, бул мени мынтип койду, күнүмдүк жашообуздагы негатив сөздөр, негативный бирөөгө таарынычыбыз же бир кандайдыр бир жаман ментальный мусулар бизде чогулуп, биздин күнүмдүк чогулган энергиябызды ошол жаман ментальный мусулар ала берет. Ошол биздин энергиябыз кетпеш үчүн, шалдырабай, биз ушинтип кыйналбаш үчүн эмне кылышыбыз керек? Биз өзүбүздүн энергиябызды туура жактарга колдонуп, позитив жакка, өзүбүздөн ушунчалык жакшы сөздөр, мээрим, ушунчалык бир Аллахты арулоо, зикир айтуу, ушундай менен кылган болсок, биздин энергиябыз эч жакка кетпейт. Багымдат намазга тура албаган адамдар бар, такажут намазга тура албаган адамдар бар. Эмнеге тура албайсыңар? Анткени сиз жатардын алдында жаман ойлорду ойлоп, энергияңыздын баарын башка жакка кетирдиңиз, энергияңызды кетирип койдуңуз. Мындайча айтканда, азгырылып калдыңыз шайтанга. Баягы үмүтсүз бир гана шайтан дегендей, адам болгондон кийин, тирүү жан болгондон кийин биз максат менен, үмүт менен жашашыбыз керек. Үмүт кылып, эртеңки күнгө үмүт кылып, эртең таңды көрөмүн, таңды атырамын. Эртеңки күнү Аллах мага таңды насип кыл, такажут намазды насип кыл деп жакшы сөздөр менен, жакшы ойлор менен, жакшы энергия менен жаткан болсоңуз, сиз сөзсүз түрдө түнкү намазга да ойгоносуз, багымдат намазга да ойгоносуз. Ошентип сиздин бир күн кечке энергияңыз ушунчалык сонун болот. Ушул энергияны каяктан алам? Мен энергиям жок, менин мотивациям жок деген адамдарга кайрылмакмын. Мотивация бизде постоянно, дайыма бар. Мотивация бул жашоо. Биздин жашообуз бул өзү мотивация. Биз жашоого эмне үчүн келдик? Тандоо жашаны Аллах Таала берди. Биз бейишти тандасак дагы, тозокту тандасак дагы, бул биздин колубузда. Жашоонун автору бизбиз. Ошол мотивация дагы, энергия да бул сизсиз.